Хасан ал Басариге бир жаш жигит келди. Аяни киямул лейл. Мен кумганга даарат суумду куюп, толтуруп даярдап, жатканымда баш жагыма коюп жатам. Таажудка турайын, даарат алайын, багымдатка турайын, даарат алып, багымдатымды окуюн дейм. Ушунчалык даярданып жатам, бирок күн чыкканда ойгоном, күн көтөрүлгөндө ойгоном. Эч эле таажуд менен багымдатка ойгоно албай койдум, деди эле. Хасан ал Баср айтып жатат: «Кайядатка хатаяк», сен жасаган күнөөлөрүң сени кишендеп тургузбай атат. Биринчи сен ошол күнөөлөрүңдү токтот, Аллах Тааладан кечирим сурап, ошолордон тазалан. Сен сөзсүз түрдө таажудка да, багымдатка да, башка намаздарга да өз учурунда турасың жана барасың, деди.